Арманыздар урматтуу көрүүчүлөр, эфирде мен Сейтак Качкынбай, кайрадан мен сиздер менен улустөр жана турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын алып чыгып отурам. Бүгүн биз өзгөчө датага байланыштуу талкуу кылалы деп отурабыз. Эртең 9 май дүйнөлүк экинчи согуштун жеңиши белгилеген күн бизде. Ошого байланыштуу бүгүн согуш бул романтика эмес деген темада талкуулайлы деп отурабыз. Ал үчүн бүгүн бизде конокто оң жагымда болсо Полис Азия аналитикалык борборунун жетекчиси Элмира Ногойбайым, маңдайымда болсо белгилүү журналист Алмаз Турдумамат мырза. Кош келиңиздер. Саламатсыздар. Мен азыр теманы айтып кеттим. Бул согуш бул романтика эмес дегенчи, бул согуш бул оюн эмес деген теманы айтып атам. Себеби дегенде көп акыркы учурларда же болбосо керек болсо ошол эстир учурунда деле эсимде. Кээде согушту бир мындай романтикалап, жаштар өзгөчө согушту бир кандайдыр бир символ катары эле карап жүрүшкөндөй сезилет да, мындай жеңил элечи. Анан согуш бул сөзсүз эле жеңиш эмес да. Бир тарап үчүн жеңиш болсо, бир тарап үчүн жеңилиш, чоң трагедия. Ошол жөнүндө баштайын деп атам. Негизи сөздү баштаардан мурун баягы Чыңгыз Айтматовдун бир чыгармасында айтылат. Согуштан келген кишиге жаш балдар чогулуп калганда аксакал согуш жөнүндө бизге айтып берип, тамаша кылып бербейсизби деп сурайт да. Дегенде согуш бул мындай терең үшкүрүнүп, согуш бул тамаша эмес. Бул тамаша кылып айтып бере турган нерсе эмес деп айтып берет да. Ошол мааниде бул согуш деген нерсе бүгүнкү күнгө чейин оюмча аябай эле бул мындай трагедия нерсе да, чоң нерсе. Ушул жөнүндө сөз кылалы деп отурам да. Негизи биз үчүн Советтер Союзунда белгиленген 9 май жана бүгүн эгемендик Кыргыз Республикасында белгиленген 9 май экөө тең эле жеңиш күн деп аталат. Бүгүн экөөнүн айырмасы барбы же жокпу? Кантип ойлоп атасыздар? Кимиңиздер сөз баштап бересиздер? Алмаз ага, баштап бериңиз. Саламатсыздар. Биринчи кандай кылып гана кабыл алмасын, эртеңки күн 9 май биздин мамлекетте расмий кабыл алынган майрам күн. Ошон үчүн биз өзүбүздүн жарандарды, өзгөчө ардагерлерди келе жаткан майрам менен куттуктайбыз. Эми биринчи суроо боюнча Совет мезгилиндеги согуш менен согуш күнүн эме жеңиш күнүн белгилөө менен азыркынын айырмасы. Биринчиден сиз башында айтып кетпедиңизби, согуш бирөө үчүн жеңилүү, бирөө үчүн жеңүү депчи. Менин жеке пикиримде кандай гана согуш болбосун, бул адамзат үчүн, ага катышкан, жеңген да жеңилген тараптын бардыгы үчүн бул өтө терс, өтө жаман нерсе. Эки жактын тең бейкүн адамдардын каны төгүлөт, канча адамдар өлөт. Ошон үчүн бирөө жеңди, бирөө жеңилди деген мүмкүн мамлекеттер үчүн кандайдыр маани болгону менен жеке адамдар үчүн бул сөзсүз түрдө трагедия деп ойлойм. Ал эми согуш жеңиш күнүн белгилөө боюнча азыркы менен Совет мезгилинде белгилеген сөзсүз түрдө айырмасы бар. Ал гана эмес, Советтер Союзу учурундагы жеңиш күнүн белгилөө өзү өзгөрүп келген. Айрым булактар боюнча 65-жылга чейин, 1965-жылга чейин 9 май жеңиш күнү катары такыр белгиленген эмес. Анын өзүнчө себептери бар. Ошодон бери гана белгиленип, эми Советтер Союзу тараккай турган учурда ал бир чоң бир пропагандалык, идеологиялык маани, мазмунга ээ болуп, такыр башкача болуп өзгөргөн. Эмне үчүн 65-жылга чейин ал белгиленген эмес деген суроо боло турган болсо, эмне дегенде ошол аябай кандуу согуш болгон. Аябай көп адам жаракат алып, кыйналып келишкен. Ошолордун бардыгы тирүү болчу. Алар курал кармап, кан кечип келген кишилер болчу. Ошолордо өкмөткө, бийликке болгон нааразычылык деле жетиштүү болгон. Эгер ошолорду кандай азыркындай мындай помпезно кылып, өтө шан шөкөт менен жеңиш күнү деп белгилегенде, алардын кыжырына тийиши мүмкүн болчу. Ошон үчүн алар ошол Совет бийлигине өзүнө каршы чыгышы да мүмкүн деген божомолдор айтылып жүрөт. Ошондо элдердин согушту канды көргөн кишилердин саны азайгандан баштап белгилене башталган деген ой бар. Ал эми азыркы күндөгү белгилөөлөр боюнча эми бир жагынан алсаң, бул
кан кечип келген биздин өзүбүздүн аталарыбызды, чоң аталарыбыздын эрдигин эскерип коюш бул биздин парзыбыз дагы, бул да туура иш. Ал эми айрымдардын бул майрамды азыркы күндөн караганда бир өзүнчө мындай бир шоудай кабыл алып, кичинекей ымыркай балдарынан бери кандайдыр бир көкүрөгүнө медаль, ордендерди тагып, аскерий кийимди кийгизип неметкенин мен өзүм жакшы туура кабыл албайм, мен андайды түшүнбөйм. Ал эми акыркы учурда жаштарыбыз аны кандайдыр бир оюндай көрүп, кандайдыр бир сиз айтып кеткендей романтикадай көрүп, өзлөрүнүн автоунааларына жазып, биз Берлинге чейин барабыз деп, же болбосо автоунаалардын үстүнө кандайдыр курал жарактардын макетин коюп алган нерсеге, мисалы мага, мен анда түшүнбөйм, чын айтканда алга мен күлкүм келет. Кыскача ушундай. Ал эми өзү сиз дагы бир жакшы немени сөздүн баштап кеттиңиз да, туура айтылышы кандай болот депчи. Биз азыркыга чейин 41-45 жылдагы болгон согушту ул ата мекендик согуш деп айтып атабыз. Биз биздин китептерибизде да ошондой окутулат, азыркы мектептердечи. Чын айтып атканда бул сөз орусчадан Великая Отечественная война деген эле котормосу. Анан биз ошону азыркыга чейин улуу ата мекендик согуш деп атаганыбыз туурабы же туура эмеспи? Эмне дегенде ошол мекенибиз азыр жок. Биз көбүбүз ошол Совет өлкөсүнөн чыккан адамбыз, бирок ал өлкө жок да. Ошон үчүн ошону ата мекенибиз деп айтканыбыз туура болобу, болбойбу деп да ошондой суроону койсо болот. Менин жеке пикиримде туура болгондо өзү жалпы ошол чоң аламат, дүйнөлүк аламат болгон 39-жылдан 45-жылга чейинки мезгилдеги экинчи дүйнөлүк согуш деп атаганыбыз эле туура болот го. Ал эми Совет өлкөсү менен Герман өлкөсүнүн ортосундагы согушту ата мекендик согуш деп эле ушул Совет Герман согушу, экинчи дүйнөлүк согуштун ичиндеги кармашы катары карасак туура болот го. Сиз улантасыздарбы? Көпкө сүйлөп туруп алгам. Мен да кошулуп кетким келип атат. Кошуңуз. Бир киши эле сүйлөгөн болот. Безусловно, завтра праздник. Но, на мой взгляд, день 9 мая нужно разделять. Там есть на сегодняшний день, к большому моему сожалению, разделились два очень важных смысла. Первое — это сама война, а второе — это День Победы. Надо, в моем понимании, это все из одного. И День Победы — это преодоление. Потому что, как вот сказал Алмаз Байке, 9 мая, война — это не только вот тот пафос, да, вот все, что сегодня показывается. Это же больше боль, страдания, смерть, кровь. Это огромные пласты, о которых мы сегодня многое даже не знаем. Это не только там ленточки и парад и прочее. Это репрессии, это депортации, это военнопленные, это огромные... Это такие потери, о которых нужно говорить, и нужно говорить объективно. И мы не можем все это переводить только в пафос, а тем более сегодня. А вообще, если мы говорим об истории понимания 9 мая, Дня Победы, нужно понимать, что в течение всего периода он по-разному воспринимался и государством, и людьми. После самой войны люди долгое время не хотели, просто выживали, старались наладить мирную жизнь. И действительно, 20 лет Сталин так и не решился эту дату отмечать на таком серьезном уровне. И причины об этом стоит отдельно поговорить. Только Брежнев решился попробовать сделать действительно парад и отмечать для того, чтобы в том числе легитимизировать как свою власть. Потом началась вот героизация войны, потом ее сформировали так, как сформировали. Но нужно сказать, что в советское время День Победы это было одно, а сегодня День Победы это уже другое, потому что оно неразрывно связано с контекстом и внутренней, внешней политики другой страны. И то, как оно сегодня экстраполируется, и это совсем другие ритуалы, это несколько другая риторика. Потому что тогда люди говорили, и наши родители говорили, лишь бы не было войны. И там лозунг был «Помним, скорбим». А сегодня мы видим страшный, на мой взгляд, лозунг, который говорит «можем повторить». Что повторить? Это сегодня имеет другую коннотацию. Поэтому, на мой взгляд, нам нужно говорить о войне, нам нужно все-таки больше смотреть, и что же там было. И огромные пласты того, что было и в тылу, и на линии фронта, и во время войны.
мы до сих пор объективно еще не знаем. И вот это вот знание нам, мне кажется, предстоит осмыслить заново. Мен да мақұлмын, азыр айтып кете тұрған болсам, негізі біз талаша албай тұрған факт бұл соғыш туралы. Бұл соғыш 39 жылы башталды, туралы. Ал 45 жылы бітті. 9 майда емес, сентябрьда бітті деңіз. Сентябрьда бітті. Ну, эту войну, как она будет называться, это, конечно, это спорный вопрос. Да? Но факт сам неоспорим, что война началась в 1939 году и закончилась только к осени 1945 года, правильно? Но это неоспоримый факт. А так, как она будет называться глазами советских людей или глазами уже всего мира, граждан новой Киргизии, да, независимой Киргизии, или глазами человечества? Это, по-моему, мы должны провести четкую линию, дистинкционную линию, да, между ними. И все равно мы должны дискутировать, мне кажется, обсуждать, что было на самом деле. Да? Это вообще, это же большая трагедия человечества, правильно? Там судьбы миллионов людей. Ошон үчүн биз бул жерде айтып атканда, негизи ушу Элмир айткандай, согуштан жапа чеккендер, ал жерде ким катышканын, эмне болгонун айтышыбыз керек, бирок көбүнчө биз жеңиш күнүн бир аз саясатташтырып алгандайбыз, да? Я вот здесь, можно? Вы знаете, я думаю, что нам нужно определиться, как нам к этому относиться. И мне кажется, что на большие катастрофы, на войны нам все-таки нужно смотреть глазами человечества. Потому что мы рискуем оказаться в какой-то локальной точке зрения там, одной стороны. А это значит, что мы будем все время или жертвы, или герои. И это будет односторонний взгляд. И мы, а второе, что мы рискуем, что это всегда будет политизированная тема. Если мы смотрим на это с точки зрения человечества, то мы смотрим просто как на трагедию. Но я понимаю, что нам всем это близко. Я уверена, что у большинства из нас дедушки, близкие родственники, очень многие погибли или пострадали. Но тем не менее, во-первых, нужно отдавать им память должное, но стараться смотреть на это объективно. Потому что если смотрим мы на это как на войну в целом с 1939 года, то мы начинаем понимать, что в 1939 году были одни игроки, противники, за и против, а в 1945 уже другие. И на протяжении даже этого периода менялись те, кто были союзники, те, кто были против. И да, в истории очень много умолчено о том, что на 1939 год взаимоотношения, например, сталинской власти и гитлеровской власти, они были совсем другие, и об этом не говорится. И тогда мы видим совершенно другую картину. Вот если мы будем смотреть картину в ее полноте, не в черно-белом в таком формате, тогда нам будет понятно, что тогда происходило, какие компромиссы и трагедии были, и только тогда мы будем иметь уроки, и в том числе на сегодняшний день. Потому что то, о чем говорил Алмаз Байке, вот это вот такая, ну, на мой взгляд, очень карнавальное отношение, когда и детей переодевают, и люди сами переодеваются. Мне кажется, люди мало думают о том, что это же очень опасно. Это на самом деле признак новой волны милитаризации в мире. Новой волны милитаризации на постсоветском пространстве, и у нас в Кыргызстане в частности. Люди с таким воодушевлением отдаются вот этой вот атрибутике войны, и они не понимают, что они рискуют. Это не тот патриотизм, о котором стоит говорить, это вот мы втягиваем сюда и детей, мы впадаем опять в одну сторону героики. В войне нет ничего красивого, героического. Это столько крови, драмы. Ее даже очень сложно рассматривать с точки зрения там, героя или жертва, потому что люди в течение такого огромного периода времени находились перед дилеммой. Вот. И там очень много тем, которые нельзя оценивать с этой категории. Например, военнопленные. Мы знаем, что на 1941 год было 3 миллиона военнопленных. Это в основном были молодые ребята, парни призванные. Они попали в плен, потому что страна была не готова к войне. И
тех, кто не убил с одной стороны, их потом убили с другой стороны. Те, кто выжили, они потом долгое время молчали, потому что на них был штамп, и это уже драма на всю жизнь. И так любые категории, включенные в войну, они имели очень много оснований молчать об этом. Это не было так показушно, как сегодня. Поэтому, на мой взгляд, мы должны отмечать 9 мая, мы должны помнить, мы должны вспоминать, поминать наших дедушек, отцов, но не превращать это вот в некоторое шоу даже. Кошып чагылып кетсем болобу. Бул немеден өзү жалпысынан мамлекет тарабынан биздин эми коомчулук тарабынан деле эгемендүү Кыргызстандын эгемен өлкөнүн ушул экинчи дүйнөлүк согушка, анын ичиндеги Совет-Герман согушуна кандайдыр бир жалпы мындай саясий көз караш жок. Ооба, жылда өлкө башчыларыбыз 9 майды белгилеп, аянтта сөз сүйлөйт. Эми ошол жердеги катышкан кишилерге. Жалпы мындай саясат жок да. Биз баары бир геосаясий тышкы таасирдин калып жатабыз да. Ушулордун көз карашы менен карайбыз, ушулордун таасиринде кандайдыр белгилейбиз. Же болбосо көбүнчө совет учурдун калдыктарын негизинде белгилейбиз. Чынында жеңишти менчиктештирип алуу аракеттери болуп атпайбы? Мисалы, ошол эле биздин негизги стратегиялык өнөктөшүбүз болуп жүргөн өлкөнүн башчысы айтпадыбы? Эгер башка, мисалы украиндарды мисал алып, бул согушка катышпаганда биз баары буну жеңмекпиз. Баары бир орустар, немистерди ошол жылы жеңмек деп айтылган сөз. Туурабы? Бул башкаларды эсепке албоо да. Эми азыркы немелердин, алардын геосаясий абалы ушундай экен. Украин менен орустар тирешип турат экен. Бирок Украин Советтер Союзундагы учурган ошол согушка салымын кантип эске албай койсо болот? Болбойт. Ошол негизги баягындай тренд берип аткан, негизги багыт берип аткан өлкөлөр ошондой аракетке барып жатышат. Биз дагы ушуга байланыштуу буга көз карашыбыз болуш керек. Менин жеке пикиримде буга көз караш кандай болушу керек деп ойлойм да. Менимче мындай, биз өзүбүздүн улутчу кызыкчылыгыбыз дегенден тышкары, биринчиден өзүбүздүн кандаштарыбыз, кыргыздарыбыздын ушу экинчи дүйнөлүк согушта кандай гана болуп, кайсыл гана жерде болбосун, биз аны иликтегенге, изилдегенге, аларды душман көрүп, же болбосо аларды бир чыккынчы көрбөй иликтегенге биз милдеттүүбүз. Биз не дегенде Кыргызстанда кыргыздар, дүйнөнүн кайсыл гана жерлеринде кыргыздар болбосун, биз ага жоопкербиз. Ошон үчүн биз аны иликтегенге, изилдегенге биз милдеттүүбүз деп ойлойм да. Ал бир. Экинчиси, бир гана кыргыздын гана эмес, Кыргызстандан чыккан башка жердештерибиз, Кыргыздан мекен көргөн адамдар боюнча дагы биз ушундай иликтеп жүргөнгө укугубуз дагы бар, милдетибиз дагы бар да. Ошон үчүн ушунун негизинде биз бардык адамдарды иликтей алабыз. Анан азыркы бир совет учурундагы кандайдыр бир таасирлердин негизинде бул чыккынчы болгон, бул чыккынчынын тукуму, бул өзү неменин каармандын тукуму, бул баатырлардыкы деп бөлө берген дагы туура эмес деп ойлойм. Не дегенде ошол эле көп эле Советтер Союзунун 45-жылы Советтер Союзунан катышкан аскерлердин бир 1 миллионго жакын туткундары кароосуз калган да. Сталин аларды кабыл албай койгон. Бизде туткундар жок, бизде жөн эле чыккынчылар бар деп кабыл алган. Ошолор аргасыздан ошо батыш өлкөлөрүндө калды. Эми ал атайлап туткунга түшкөн жок да. Согуш ушундай экен. Ошолор туткунданып калды. Эми ал өлкөсү кабыл албаса ошол жакта калды. Бирок ал деле биздин кандашыбыз да, биздин жердешибиз. Эмне үчүн аларды изилдесе болбойт? Туурабы? Биз согуш күндөрүндө майрам болуп калды. Бирок согуш күндө Элвир айым өткөн болчу, мурда Советтер Союзу учурундагы скорбим. Мы помним, скорбим. Биз эскеребиз да. Ошону эскеришибиз керек. Ошону эскергенде бир эле тирүүлөрдү, бир эле жеңүүчүлөрдү гана эмес, ошого катышкан бүт адамдарды. Тылдаш деген адамдарды дагы, ал жерде ачка болуп өлгөн балдарды дагы, ошону эле кан кечип, башка жакта тентип калган адамдарды. Биз ошолордун тарыхын билгенге, ошолордун урпактары өзүнүн ата бабасын кайсыл жерде каза болуп, кайсыл жерде көмүлүп, көрсөтөнү кайсыл жерде калганын билиш керек. Менин өзүмдүн чоң атам 39-жылы аскерге чакырылган. Акыркы жолу ушул Казакстандан кат келген. Ошодон кийин кат да жок, өзү да жок. Мен билбейм кайсыл жерде. Атам өзүм атам раматылык. Көп жыл издеп таалбай койду.
мен ошо өзүмдүн чоң атам кайда болуп кайда сөөгө алганын, мүмкүн туткунга түшкөндүр, мүмкүн кандайдыр бир жакта жашап дагы башка урпактар болгондур, ким билет аны, туурабы. Бирок мен үчүн ал атам, чоң атам мага ал менин чоң атам да, туурабы, менин кандашым. Ошон үчүн кандай гана болбосун, мен аны иликтегенге, изилдегенге укугум бар. Ошондой эле Кыргызстан дагы 100 миңдеген адамдардын туугандары ошондой болуп туткунга түшкөн. Алар дагы эскерүү укугу бар. Алар дагы өзүнүн бир тууганын, агасын, чоң атасын кайсыл жерде жүргөнгө укуусу бар. А бизде кандай болуп атат? Бул чыккынчынын тукуму деп. Бул чыккынчы деп ким айтты экен? Азыркы жок өлкө Советтер Союзу үчүн айтылган. Деме бөлүнүү да. Мен үчүн, жеке мен үчүн, мен ойлойм көп эле кишилер ушундай болсо керек. Мага анын каны бир экенин, мага жердеши болгону мага жетиштүү. Аны башка бирөө аныктайт. Туура айтасыз. Мен дагы сөзүңүзгө улап кетейин. Ушул негизи биз баягы Элмира айткандай ак кара деп замат деле мындай субъективдүү карап биздики эмес деп бөлүп таштабай, негизинен бул согушка болгон ушул жеңишке, жалпы эле ушул согушка болгон дагы башка да пикирлер бар экенин биз билишибиз керек дейм да. Мисалы мен поландтыктар менен сүйлөштүм. Прибалтика улустарынын атуулдары менен сүйлөштүм, жапандар менен, анан кытайлар менен дагы мындай көп мындай сүйлөшүп калдым да ошо согуш тууралуучу. Мисалы Поландда мондай пикир да бар. Биз үчүн коммунисттер деле, Советтер Союзу деле, фашисттик Германия деле экөө тең эле биз үчүн шайтан болчу дейт. Экөө тең шайтан болчу дейт. Экөө тең сүйлөшүп алып бизди Поландты мисалы коммунисттер бөлүп алган дейт. Ал жерде дагы аябай көп Поландтын аскерлери кырылганын билесиңер да. Совет кызыл армия келип тарыхта Катын демеси. Ошол эле учурда Прибалтика өлкөлөрүндө дагы атуулдар менен сүйлөшсөк айтат, алар деле биздин пикирибизди сурабай эле советтик танкылар кирип келип 90-жылы бизди 40-жылы күч менен басып алган дейт. Жапондар менен сүйлөшсөк, алар болсо Америкага жеңилип калды. Бирок айтат, негизи согушта утулуп калсаң, бул өзүң проблемаң дейт да, утсаң сенин проблемаң. Ошон үчүн жеңилип калгандан кийин дайым ошо жеңип калган тараптыга мындай имидж врага түзүштүн кереги жок дейт да. Алар жөнүндө кайра айта бериштин кереги жок, бул пайдасы жок экен. Бирок согуш деген нерсе бул жакшы эмес экен. Биз согуштан качышыбыз керек деген мындай ошондой нерсени көп билим берүүдө айтылат экен. Бирок ушул туура, ушул предатель, ушул чыккынчы, ушул биздин каарман деген мындай пикирлер жок да негизиненчи. Ошон үчүн тарых мындай согушка дагы башка элдер дагы кандайча карайт буга. Жана ошол нерсени кандай интерпретация кылат? Биз аны да билүүбүз маанилүү деп ойлойм да. Биз көбүнчө мурда СССР учурунда согушту сиз айткандай монополизациялап алып жеңишти. Бир эле СССР жеңген жок да бул жерде. Керек болсо СССРдин ичиндеги эле 15 мамлекет жеңген жок чынында, туурабы? Бул фашизмдин үстүнөн жеңиш болушуна бул Американын ролу да абдан чоң экен. Ингланддын ролу аябай чоң деп жүрөт. Мисалы, буга окшогон жактарында биз мындай биле жүрүшүбүз керекпи деп ойлоп атам да. Ну, любые события — это география, политика, геополитика. У нас, по-моему, о роли коалиции вообще международной очень мало люди говорят. Хотя, собственно, есть и там перекосы, и здесь перекосы. Но нам нужно понимать, что если мы говорим о опыте и отношении там, стран Балтии и Польши, это территории, на которых проходили военные действия. У них, безусловно, свои травмы. И вот я была в Будапеште, и вот в Риге музей, в которых они показывают и фашизм, и коммунизм как равные. У них свое собственное отношение. Это вопрос географии, да, вот войны. Есть еще геополитика. Я недавно смотрела дискуссию, которая меня просто ужаснула. Там вообще обсуждается, что помните, фильм был «Отец солдата»? Да? Там есть главный герой грузин, там есть один из героев украинец, русский, там разные герои. И вот такая дискуссия идет жесткая о том, что на самом деле это очень плохой фильм, мягко говоря, потому что там главный герой грузин, потому что там украинцы и все прочее.
А суть просто в том, что когда была война, и когда все шли к победе, все стояли плечом к плечу. И тогда все были одним народом. А потом прошли перемены. На 18-й год геополитическая ситуация изменилась. И никто никогда не мог подумать, что украинцы с русскими так будут относиться друг к другу. И будет такая геополитическая обстановка, и она будет влиять. А немцы будут их разнимать, да? Да, немцы будут их разнимать. И что они будут по-разному и отдельно праздновать эту победу, по-разному ее объяснять. Для меня, как человека, представляющего народ, той единой победы, включенной, да, для меня это ужасно. Мне трудно представить, как это можно было бы объяснить наших всех предков, которые были тогда, которые друг за друга стояли. И вот эта вот коннотация, это тоже нужно понимать. То есть в мире происходят изменения, которые влияют и на восприятие этой победы. И в другой момент, очень много во время войны было депортированных. Это тоже часть войны. И там на самом деле очень мало победоносного. Если мы говорим про крымских татаров, про чеченов или калмыков, это же страшная история, когда мужчины ушли на войну, а пока их не было, всех женщин, детей и стариков собрали и выгнали с их территории. И очень многие просто погибли в вагонах, в этих самых депортациях. Это не история победы для них, это гораздо более серьезная вещь. И вот эта многослойность, она дает нам тоже очень много пищи для ума. А еще нужно сказать, что на самом деле о другой войне и о другой победе писало очень много писателей, людей, которые были на войне. Посмотреть достаточно, вот мы смотрим Юрий Никулин. А ведь он был фронтовик, и он рассказывал... Николай Никулин, да? Юрий Никулин. Вот тот, который в цирке. Актер, да? Да. А ведь он рассказывал о войне то, о чем не принято было говорить. Он был фронтовиком. Или возьмем там Даниил Гранин, Астафьев, даже Шукшин. Когда Шукшин вспоминал, он же ребенок послевоенных лет, он говорит о том, что те, кто был на войне, они не говорили, они старались не вспоминать. И людей, которые помнили войну, или у них отношение скорее такого покаяния и безмолвия. Поэтому, мне кажется, все неоднозначно, но я согласна, что нужно об этом знать. И нужно знать не только победоносную. Почему остались концлагеря? И почему в концлагерях музеи? И они на территории Польши, Германии и других государств. Государств побежденных, по сути. А для того, чтобы люди поняли, и люди помнили, что там было, что это кроваво, это месиво. И мне кажется, что вот мы с вами говорили, с какой позиции. Нужно смотреть не с позиции человека, вот одной судьбы. Это очень важно, и вот вы начали с Айтматова. Для меня, все-таки мы с вами уже об этом говорили, война, судьба Толгонай, семьи Толгонай, ее мужа, ее погибших детей, вот это вот действительно война. Или вот есть такие произведения, где через судьбу отдельных людей или семьи показывается. Вот отец солдата, там же через одну семью, через одного человека показана вот эта вот война. У американцев есть... «Пианист» смотрели? «Пианист», да. Это вот еврейская история. Она тоже очень трагичная. И это тоже война. Это вот про Холокост у нас вообще очень мало говорят. А ведь это и на постсоветском пространстве было. Или, например, лейтенанта Райана. Спасти лейтенанта Райана. Рядового Райана. Это тоже война. И мне кажется, это очень правильный подход. Через жизнь одного человека, через судьбу одного человека смотреть. А второй момент, официальная политика. 1939 год неоднозначный. Нам говорится, что война началась в 1942 году, вот как бы вероломное наступление. Но до этого были такие хитросплетения политические, которые говорят о том, что и правительство СССР, оно было тоже не против включиться в войну, если бы не знала, какие последствия были позже. Или законодательство, да, во время войны. Просто просмотреть нормы. Например, в 1941 году в ноябре был принят приказ, по которому создавались команды, которые должны были уничтожить и разрушить, и сжечь все на территории, которые оставались немецко-фашистским оккупантом, да, дословно.
Это с точки зрения, скажем, целесообразности победы, это понятно. А с другой стороны, как в течение долгого времени фронт уходил, огромная территория СССР оставалась, так скажем, под оккупантами. И ее же, там же уничтожали все, продовольствие и прочее, прочее. И это тоже, а люди же пытались выжить. Вот, например, история Зои Космодемьянской. Она на самом деле не такая уж и... Это страшная история, потому что героиня была в составе таких команд. И когда они сожгли несколько деревень, и в следующей деревне просто местные жители их поймали и сами сдали фашистам, потому что те сжигали их дома. И вот эта вот дилемма страшная, потому что люди хотели жить, выживать, и надо понимать, что героика сама по себе вот такой идеальной не может быть. Это всегда драма, кровь, и не все просто. Еще фундаментальный вопрос. Вот смотрите, действительно, если мы будем смотреть на войну глазами человечества, да, не глазами только лишь одного государства. Вот смотрите, война закончилась, и какие уроки мы из этого извлекли? Да? Вот немцы, Германия, да, проиграла, фашистская Германия проиграла, и какие выводы они сделали, и что из себя представляет сегодня Германия. Японцы проиграли войну. И кто такие сегодня японцы? Что из себя представляет это государство? А победители Советский Союз, что из себя представляет Советский Союз сегодня? Нету Советского Союза. Да, нету, да. Но мы как теперь Советский Союз, является ли сегодня даже вот пускай Советского Союза нету, но наследники Советского Союза, бывшие государства, стали ли они сегодня образцом человечества? Это тоже очень фундаментальный большой вопрос, мне кажется. Это очень важный вопрос. И есть размышления, теории, гипотезы по поводу этого. Вот одна из них. Европа очень сильно пострадала, они столкнулись с этой вот трагедией. И что они сделали? После войны было очень сильное осмысление, почему это произошло, почему мы убивали друг друга, почему было столько крови и жертв, почему это настолько было антигуманно. Очень много известных философов, там, начиная с Ханна Аренд и прочее, включились в эту дискуссию. Очень много людей, которые прошли войну, включились в очень важный процесс. Они пришли к тому, что для Европы нужна общая норма, общая дискуссия и даже общий институт, который, чтобы так больше не повторилось, чтобы войны не было, чтобы мы не перешли эту страшную антигуманную планку. Что они сделали? Совет Европы. Они договорились о объединении. Там были экономические и другие причины, но одна из главных причин, и почему в формирование Совета Европы было включено так много фронтовиков и людей, философов в том числе, потому что они говорили о том, что чтобы предотвратить вот этот вот антигуманизм, нужно законы, нужна институция, и нужно сделать все, чтобы этого больше не повторилось. Это вот та история. Теперь возьмем СССР. Дело в том, что после войны началось вот это противостояние, железный занавес, и в основном СССР сфокусировался на том, что это как бы закрытое государство, а уроков войны, вот это главный вопрос, почему нужно делать уроки, выводы. Началось противостояние, и это государство все больше закрывалось. Оно не сделало уроков войны, оно наоборот милитаризовывалось. Помните вот эта вся история с гонки вооружений, с бряцанием оружия, да, с тем, что начались какие-то локальные войны. Это государство, массивное государство, наоборот, стало доказывать, что оно сильнее всех. Помните вот это вот наращивание ядерных угроз и так далее. И тогда вот эта вот история, она пошла по другой линии. Оно пошло, во-первых, по закрытости, по милитаризации, и как бы это было совсем
Мне кажется, то, что сегодня происходит, это продолжение вот той логики милитаризации. Сегодня дискурс гуманности, он пропал. Вместо него появился опять этот дискурс «мы можем повторить». Мне кажется, это самый страшный лозунг, который сегодня идет. Что повторить? На 18-й год действительно до сих пор очень много войн, людей, детей погибает. Как мы можем об этом говорить? Нам нужно стараться наоборот договариваться и наоборот развиваться. И вот почему, наверное, мы не зря сегодня у вас СИТЭК собрались, потому что на 18-й год говорить об уроках войны очень важно. Не об уроках победы. Победа — это об уроках войны. Потому что очень много рисков, которые мы сегодня видим. И опять же милитаризация, и опять же вот это вот брянцание оружием, и сам дискурс. Просто люди забыли и не помнят уже, как это ужасно. Для многих это представляется как в кино или как вот в этих играх, что это там пострелял и победа. Нет, это страшные психологические, физические, социальные преодоления, о которых нужно говорить. Когда-то всем показывали фильм «Обыкновенный фашизм». Сейчас есть голоса, которые призывают там что-то убрать, потому что контекст меняется, тот же «Отец солдата». И был какой-то период, когда стали снимать очень правдивые фильмы. И один из них, например, «Штрафбат». Да? Тоже о тех людях, которые шли впереди войска, и которые просто были пушечным мясом. Очень много таких фильмов. А потом все это прошло, и опять появились идеологические, там, патриотические фильмы, которые несут только одну сторону. Вот это вот отношение к войне. Знаете, почему еще нужно? Нам ни в коем случае нельзя, чтобы нас ввязали в новый какой-то такой, даже дискурс войны. Это очень опасно. А для такой страны небольшой это опасно втройне. Ал эми биз мен ойын улап кетейин да. Что мы видим-то? На самом деле видим, мы очень зависимы от внешних средств массовой информации, больше от российского. Последние 10 лет там тема милитари очень сильно усиливается. Да? Там по госзаказу снимается фильм. Все про войну. Да? Может быть, для мобилизации населения, может, какие-то цели имеет, но это на нас тоже сказывается. Это сказывается на детях, да, мы только начали, по-моему, только последние 10 лет наши дети перестали покупать эти игрушечные автоматы, пистолеты, да, появились новые игрушки, то есть вот когда немилитаризованное население уже появилось. Но андай болгон жок да, биз өтө алардын таасиринде дагы эле барбыз да. Согуш бул жакшы нерсе дегендей кылып кабыл алып, сиз башында айтып кеткендей бир романтикадай сезилген болуп калып атпайбы? Элмира айым айткандай, биз кичинекейден баштап баарыбыз унутпашыбыз керек. Эмне үчүн өзү согушка катышып келген адамдардан ошол согуш жөнүндө сурасаң эч качан айткысы келбейт. Көбү айтпайт. Чечилип айтпайт. Не дегенде, балам сурабачы дейт. Ал сага сиз айткандай тамаша эле дегендейчи. Не дегенде кан кечкен, бирөөнү өлтүргөн нерсе эч качан жакшы болгон эмес. Бул Кудайдын астында дагы туура эмес нерселер. Ошон үчүн бирөөнү өлтүргөн нерсени мамлекеттик кандайдыр бир саясат кылып, идеология кылып, аны күндө көрсөтүп, алдында өзгөдө кино тасмаларды тарта берген, эртетил, кечтир ошондой нерсеге алып барат. Не дегенде элдер кандайдыр бир аң сезиминде ошондойго даяр болуп калат да. Демек, маселени кандайдыр бир немелерди, көйгөйлөрдү, проблемаларды ушундай курал менен гана чечсе болот турбайбы? Башкалар бизден коркуп турушу керек дегендей ой ошондой саясат үстөмдүк кылып калат экен да. Ошон үчүн биз дагы ушул негизги болгон 20-кылымда болгон негизги ушу биз Кыргыз өзүнчө республика баштагандагы болгон окуяларга жалпы мындай эмебиз өзүбүздүн позициябыз жок болуп жатат да. Биз баары бир тышкы таасирлерден булардыкы туура, буларга неметет депчи өзүбүздүн ойдон. Жок. Ким гана болбосун согуш бул жаман. Согуш менен эч ким согуш менен бир кандайдыр бир ийгиликке жеткени болбойт деген саясатты биз балдарыбыздан баштап баарыбыз айтып кайталап турушубуз керек да. Алмаса азыр жакшы нерсени айттыңыз. Элмира буга чейин айтпадыбы? Согуштан кийин
биз кандай сабактарды кыла алдык да, адам баласы катарычы. Согуштан кийин Германияны айталы, Жапанды алалы, булар бүгүн тынчтык өлкөлөр, таптакыр. Керек болсо согуштан жапа чегип же кандай бир проблемасы болуп качкындар келсе да кабыл алып аткан бул эң гуманисттик мамлекеттерге айланды да. Бирок согушту жеңип мына деп дүйнөгө тетрисинен үлгү боло турган өлкө өзү кулап калды. Талкаланып. Ыдырап 15 мамлекетке кетти, бирок анын мураскерлеринен айрым өлкөлөр сабак кылгандай, бирок айрым өлкөлөр сабак кылбай, баягы сиз айткандай идеологиялык багытта кинолорду тартып, буга бир мамлекеттик патриоттук бааларды берип келгендей болот да. Бирок с точки зрения человечества, если смотреть, вот немцы, японцы, вот они участвовали в этой войне, но сделали выводы, они ввели у себя на родине, у себя, да, внутри универсалистические ценности. Эта ценность называется сегодня демократия. Есть демократическая теория мира. Согласно этой теории, демократические страны не воюют друг с другом. Это доказано эмпирически. В 20 веке, в 21 веке не было ни одной войны между демократическими странами. А все войны ведутся между недемократическими странами. Это доказано. Почему? Даже это очень легко объяснить. Потому что в авторизирующихся государствах всегда, когда уже ресурсы заканчиваются, всегда очень часто используют образ врага. И ресурсы легитимизации своей власти. Да, да. Первое, образ врага, когда мобилизуются все ресурсы, когда они оправдывают вот эти вот мобилизацию авторизирующихся ресурсов, и тогда начинается поиск какого-то врага, развязывается какая-нибудь война, и этим самым переключается внимание. Это тоже очень важно. Да, действительно, например, это же феномен тот же и в Европе. После 1945 года не было ни одной войны. Хотя, если мы посмотрим другие регионы, там они развязывались. Ну, как не было войны? Ну, бомбили же Белград. Да, я имею в виду... Не, смотрите, в Югославии, да, в Югославии, там Югославия еще тогда не была демократической. Там были вот эти маленькие государства, которые создавались. Но Югославия тогда еще не была демократической. Это все, это как бы был другой лагерь, и там тоже далеко не однозначное противостояние, но там нет войны там, где люди пытаются договариваться, а есть очень многие территории, где люди провоцируют эти войны, и непонятно эти войны. Вот эти вот локальные войны, которые вокруг нас в том числе, а очень часто, когда войны бывают выгодными. Например, страшно ИГИЛ и все, что происходит в Сирии. Но в течение тысячелетий нам говорят про страшный Афганистан. Там происходят разные вещи, но это некоторый образ врага. И это тоже картина, которая очень сильно разыгрывается. И советская война в Афганистане была непонятна по причинам и по результатам. Она очень мало анализирована и отрефлексирована на сегодняшний день. И то, что сейчас происходит... Но я хочу вернуться к тому, о чем говорила Алмазбайке. Да, очень многие СМИ, которые давлеют над суверенным государством Кыргызстан, они совсем не кыргызские, да, не наши СМИ. Но мы очень давно не смотрим, моя семья, мои друзья, мало кто сейчас смотрит телевизор. Я вот специально посмотрела, мы сделали такой контент-анализ наших национальных, общественных СМИ, которые на наши, в общем-то, деньги существуют, которые от нас говорят. И картинка оказалась, на мой взгляд, очень далекой от реальности. То есть я не хочу критиковать эти СМИ с точки зрения вообще. Но если мы говорим об этом, вся концептуальная рамка, контекст, подача, символика, она идет, мне кажется, очень сильно вразрез со многими национальными интересами. И, на мой взгляд, это просто... На мой взгляд, это просто стратегически противоречит и вообще контексту развития независимого государства. И там же очень много, о многом просто не говорится. Такое ощущение, что вот у нас, я не знаю, это как бы, наверное, СМИ живут совсем в другой реальности. Во-первых, там нет никакого анализа близко. Во-первых, там нет никакого
Вот сейчас война. Я думаю, что завтра будет просто трансляция там «Бессмертный полк», людей, дедушки, бабушки. Это очень важно. Но почему ни одна инстанция, ни один институт, ни властный, ни медийный, никакой не пытается анализировать? Это тоже очень важно, потому что это речь идет не о прошлом, речь идет о будущем Кыргызстана. Какие выводы сделали? Какие выводы, какая перспектива, что это значит, почему. И вот меня на самом деле это очень сильно страшит. Я все больше понимаю, что на самом деле лакмусовой бумажкой перспективы это является наше информационное пространство. А там сейчас очень грустная картина. Информационное пространство и судебная картинка. Я извиняюсь. Журналисты. То, что есть. Мы и журналисты, и как наше население, мы тоже очень сильно зависим интеллектуально и технологично из всех разных вещей от зарубежных. Своего собственного очень мало. И как создание контента и так далее. Башына айтсакчы, бүтүп бара жататкан башына айтсак. Согуш учурун, жеңишти дагы, согуш болгон учурун биз ошол учурдагы Советтер Союзунун ички тарыхына ошонун контекстинде карашыбыз керек. Эмне болуп аткан? Ошол учурда 17-жылкы революцияга 24 жыл болгон. Басмачылык кыймылынын жок болду дегени менен 10 жыл боло элек болчу. Үркүнгө 25 жыл. Репрессияга 4 жыл болду. Ошондой болуп аткан учурда кандай болуш керек эле? Ошондо бир үйдөн бирөөнү алып кетип таң атканда үнү менен жок болуп кетип аткан адамдар ошондо согушка барганда кантип катыша алат? Ал жерде ушул саясат уланганда бир күндө эле туруп НКВД кече эле алып барып адамдарды айып немеси айоосуз эле атып аткандар согуш башталганда эле жакшынакай болуп калган жок да. Согушта бул курал уланганда. Мен тышкы башка өлкөлөрдүн баасынан дагы биз өзүбүз да ошого баа бере алышыбыз керек деген ойду айткым келет да. Бул мененчи бул жерде бири-бирибизден душман издеп бири-бирине тоголок кат жазып аткан элдер, ошондой адамдар согушка барганда кантип анткен жок. Ошондой уланды да, ошондой болуп бири-бирин ал жерде дагы сиз айтып аткандай штрафбатка айдаганга, өзүнүн жан соголуп калганга болгон да. Бул да биздин тарыхыбыз. Биз ошону чындап согуштун бир эле ак жагынан эмес, ошондой жаман жагын дагы билишибиз керек. Эмне үчүн билишибиз керек? Сиздер айткандай, бул кайталанбаш үчүн биз аны билип жүрүшүбүз керек. Бул кайталанбаш үчүн оюмча ошо кайра эле баягы фундаменталдык неме да, бул универсалисттик баалуулук деген нерсе бүгүн адам баласы колдонуп келген бүгүн мисалы режимдерди ала турган болсок, бүгүн же либерал демократия же авторитаризм, мындайча айтканда эки, анан айрым жерлерде тоталитардык система калды эки-үч өлкөдө. Бирок ошон үчүн баягы азыр эле айтып кеткен өзүм демократиялык тынчтык теориясы. Бул демократиялык өлкөлөр, улустар бири-бири менен такыр мушташпайт экен, урушпайт экен, согушпайт экен. Бул эмпирикалык жактан да 20-21-кылымдын тарыхы далилдеп көрсөтүп атат. Демек биз дагы келечекте ушундай согуштар болбос үчүн кичинекей улус болсок дагы биздин өзүбүздүн салымыбыз ушул тынчтыкты куруп кетүүгө да, peace building эмне салым кошулабыз дегенде балким бизге дагы ушул универсалисттик демократия деген универсалисттик баалуулукка жармашуу, ошону биздин жерибизге, биздин кайтышыбызга тереңдетүү маанилүү деп ойлойм да. Сетек, это важные вещи, я понимаю, ты политолог, и это нужно вот с такой точки зрения. Но простым людям, чтобы разобраться, вот как бы нужно, мне кажется, говорить очень просто и объяснять. В каждой семье есть история его дедушки, бабушки. И мне кажется, что если люди просто узнают свою личную историю, историю своей семьи, и не только связанную с почему дедушка умер, когда он умер. Там же в каждой семье есть истории, о которых люди не говорят вне семьи, вне дома. Там есть истории, связанные и с репрессиями, и с пленением, и с прошлыми. Если каждый узнает всю правду, не часть ее, что там кто-то когда-то погиб, или историю, там будет столько драматических человеческих вещей, которые можно просто думать и осмыслять. Это тоже дает очень много поводов.
все нужно, мне кажется, критическое мышление не помешает. Надо сказать, что победа — это не культ войны. Вот очень страшно, чтобы вот этой подмены не случилось. Победа — это очень важно. Это нужно отмечать, это очень важная веха. Но нужно быть очень осторожным. И мне кажется, вот завершается передача, да? Давайте все-таки 18-й год подумаем, какие мы уроки извлекаем, что нельзя делать, чтобы этого всего не повторилось. Давайте вернем слоган, чтобы не было войны, чтобы этого всего не повторилось. Давайте будем помнить, поминать и относиться к этому. Но чтобы вот этот слоган повторим, можем повторить, это, ну я не знаю, мне кажется, это пугает. Например, меня это пугает как мать в первую очередь. Кому что это будет доказано? Это страшно. Масала, сізде дағы сөзіңіз бар, бізде 2,5 минут қалды. Менде сөз деле калган жок. Немеден адамдар согуш жаман экенин баардыгыбыз эле билебиз. Баардыгыбыз эле аны угуп жүрөбүз да. Элмира айтып кетип аткандай, баягы өзүңүн жакының, өзүңүн ата энең айтып бере турган болсо, өзүң ишенген киши, ага болгон көз караш, ага болгон таасир башкача болот да. Ошон үчүн дагы бир немени айтып кетип эле ойлойм. Жөнөкөй нерселер менен түшүндүрүш керек депчи. Менимче бул жерде маданияттын же искусствонун дагы тили керек да. Жөн эле сөз менен айтканың 1000 жолу кайтала, бир жолу бул тууралуу кино тасма боло турган болсо кабыл алышы такыр башкача болот, таасири да башкача болот. Бизге менимче ошондой кино тасмалардын жетишсиздиги болуп атат. Ошондой мүмкүн театрдагы постановкаларым же болбосо азыркы учурдагы адам жакшы кабыл турган мини фильм, бир роликтердин жетишсиздиги болуп атабы. Бул согуш жакшы эмес. Согушубуз жаман экенин, ал жерде элдер эмне болгонун ошондой культура аркылуу, маданият аркылуу көрсөтүш керек го. Өзүбүздүн контент менен Кыргызстан. Эмесе урматтуу коноктор, бүгүн атайын келип бергениңиздерге чоң алкыш. Биздин убактыбыз тилекке каршы аягына чыгып отурат. Бүгүн сиздер менен негизи согуш бул сөзсүз эле жеңиш эмес, согуш бул романтика эмес, бул трагедия деп жага согушка дайыма эле мурда карап эсирдин контексти менен эмес, башка жана ар бир адам индивидтин көзү менен дагы, адам баласынын көзү менен дагы карап көрөлү. Жана ушундай талкуулар мындан ары да болуш керек деп сиздер менен талкуу кылдык. Чоң алкыш эмесе. Силерге да рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, эмесе биздин бүгүнкү улустөр жана турмуш көрсөтүүбүз аягына чыгып отурат. Бүгүн сиздер менен биз согуш бул сөзсүз эле жеңиш эмес, согуш бул романтика эмес. Согушка биз адам баласынын да көзү менен карап көрөлү. Ар бир индивид, ар бир адамдын жеке көзү менен да карап көрөлү. Бул кыйраган тагдырлар, бул кайгы деген ар түрлүү өңүттөн карайлы, жана ушундай талкуулар мындан ары да болушу керек деп биз талкуу кыладык. Жана көрсөтүүнүн аягында ушу эртеңки баарыңыздарды ушу экинчи Телегей согушу же болбосо дүйнөлүк согушту жеңиши күнүңөр менен куттуктайм. Эмесе сиздер менен кайрадан эфирде көрүшкөнчө мен Сейтек Ачкынбай. Жакшы отуруңуздар.